Бүгүнкү күндө жалпы жактоочулардын саны 4548'ге жетти. Анын 92'си былтыр юстиция министрлигинен лицензияларды алышкан. Ошондой эле 2021 жылы Ош, Баткен, Нарын, Чүй облустарындагы калктуу конуштардын тургундарына 4,5 миңден ашык жаранга укуктук кеңештер берилди. Алар менен бүгүнкү күнгө чейин кайтарым байланыштар бар. Ал эми мамлекет кепилдеген юридикалык жардам боюнча 13766 адамга жактоочу дайындалган. Мындан сырткары ченемдик укуктук актылардын реестрине жалпысынан 13 миңден ашуун ченемдик укуктук акты келип түштү. Булар президенттин жарлыктары, мыйзамдар, кодекстер, ошондой эле жергиликтүү өз алынчы башкаруу органдарынын ченемдик укуктук актылары. Алардын ичинен эң көбү бул 11 миңден ашууну бул жергиликтүү өз алынчы башкаруу органдарынын укуктук актылары. Ал эми быйыл юстиция министрлиги нотариат шөйрөсүн өзгөрткөн турат. Учурда мамлекеттик жана жеке нотариустардын макамдарын теңдештирүү башталды. Мамлекеттик нотаристер менен жеке нотаристердин жасаган аракеттерин юридикалык мыйзамында статусу укугу бирдей болгондуктан алардын жоопкерчилигин күчөтүү менен мамлекет мындай аутсорсинг аларга дагы мамлекет өзүнүн ыйгарым укуктарын өткөрүп берүү ошол эле учурда бир күчтүү көзөмөлдүн мыйзамдык көзөмөлдүн таасиринде болот аларчы. Мындан сырткары жаза аткаруу кызматынын жылдык бюджети 30%га көбөйтүлгөн. Бөлүнгөн каражат аталган кызматты санариптештирүүгө жумшалат. Биз ошол жаза аткаруу кызматынын санариптештирүү системасын көтөрүү, анан приоритет катары бул ошо жабык абактардын реконструкциялоо, анан албетте ошо бири мамлекет башчыларыбыздын тарабынан коюлган ошол 4 республика боюнча 4 жабык абак мекеменин которуу боюнча иш-чаралар жүргүзүлөт. Өткөн жылы юстиция министрлигинин алдында мыйзамдарды жаңы кабыл алынган конституцияга ылайыкташтыруу милдети турган. Бул министрликте мыйзамдарды инвентаризациялоо боюнча алгылыктуу иш-аракеттер жасалганын министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Арзыбек Кожошев белгиледи. 8 февралда президент указы менен бекилген инвентаризация боюнча чоң иштер жасалды. Ошол жерде 356 мыйзамдарды адан тышкары ошонун ичинен 330 бекилди. Кээ бир мыйзамдарды карасаң, ичинде кадимкидей инструкция. Канча мыйзамдар бүгүн ошол мыйзамдарды силер индивидуализациялап бүгүн жокко чыгарып атасыңар. Кечээ январдын жыйынтыгы менен канча мыйзамдарды биз жокко чыгардык. Бул элди абдан сүйүнүп атат. Бул кадамдар быйыл дагы улантылат. Өз кезегинде министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары юстиция министрлигинин жумушунда өзгөчөлөнгөн кызматкерлерге алкыш каттарын тапшырды. IPR Самат кызы Эсен Турабыкеев, Фалато 24.